Мынау баякы сен издеп жүргөн лампочка мына, мына сүйүн дос болот, алки сууга салып күйөт. Муну тилиңе салсаң күйөт экен мына. Көрдүңбү, сууга тийгизсең күйөт мына. Тилинде ам суу бар да. Сен аласың дагы мына ишеге суу куюп туруп салып көрөсүң эми дос, мына келиптир. Башка лампочка эми кол менен. Мына. Тилиңе тийгизсе күйөт. Али тилиңе тийгизип койдусуң мына. Али мына тилинде тийгизсе күйөт мына. Көрдүңбү, ишенбесең ана. Дамылла сен алдай беле, максат келип алып кет. Мына бул видео Базар Коргоо районунун Чарбак айылынан алынып атат. Мына ушу көрүп турган сууңар кадимки эле сайда аккан суу. Ушу Базар Коргоо районунун Чарбак айылында 15 миң адам жашайт. 15 миң адам ушул суудан ичет. Мына кадимки эле сайдын суу. Давай, нуртек! Нуртек! Давай! Саламатсыздарбы? Мына бул Сокулук районунун Учкун айылынын ФАПы. Бүгүн вторник 9:00 өттү. Кече күнү келсек да жабык, бүгүн келсек да жабык. Сокулук районунун Учкун графиги 8:00-11:00 чейин. Муну кандай түшүнсөк болот? Караган киши барбы? Уже 2 күндөн бери көрүнө албай отурабыз. Кандай кылсак болот? Кимге кайрылабыз? Учкун, Сокулук районунун Учкун айылы. А бул го бияк жөнө уккандан мыяктан мышты көрдүм Аллах деп. На көрдүмбү эй блин. Акырын. Нет, ты вот так поверни его еще чуть. Нет, с другой стороны вот так. Когда я купил бэм, блин. Все? Урматту биздин чоңдор, сиздерге кайрылат элек. Мына биз моу паспортту 12-сінде алганбыз, апрелдин. 1800 сом төлөп алганбыз. А муну база данных деп өткөн, база данныхка өзү эле автоматически кирет деген. Паспорт столдон барып текшертсек баары чыгып атат. А айыл банктан кредит алайын деп 3 күн темселеп жүрдүм ошонун айынан, жок болуп атат бизде, ал жактан чыкпай атат. А муну кимге кайрылабыз? Паспорт столдон сурасам билбейт экен адагы. Чолпон айылынын тургундары мына момундай ишеп атат. Карачы болор экен, муздуу суу болот мына. Үйдүн астын суу каптап кеткен, муз басып бүт мынакей. Мындай неме болду? Бул үйдө пакором болуп эметкенде мынакей өз үйдү кырай каптап бүт. Бул халатын отношение айыл өкмөтүнө. Бул ушундай неме кылып мына элдерди карачы, байкуштар ары бери жылаң айлак эчип жүрөт. Ушуну айтсаң тил албайт. Сууну буруп же болбосо жай кысымдыр чара колдонуп тигип, жок бери карай айылды аралатып тиги көчөнү карай салып ийет да. Анан элдер кыйналып мына момундай эме менен жашап атат да. Мына моруки маңдайдагы үйдү карагыла, подвалына чейин суу кирип кетти. Бул уят да. Мынакей карачы, чыгып алып байкуштар эме менен азыр бир аздан кийин чыгат жапа тырмак, күндө ушинтип муз жагышат. Бул уят иш, аябай уят да. Билбейм кандай кылыш керек. Мен да бияка ушу кайын журтун чолпону эле келгем. Ушундай немелерди көрүп алып өзүңчө жүрөгүң ооруйт. Мына могу жакты байлап биз мына көчү 1-2 күн болду пахорон болгон бул жерде. Кайын мада болуп айтсаң ар кандай шылтоолорду айтат экен. Мына момунтуп агып атат суучу. Шаркырап аз бир аздан кийин мына көтөрүлөт. Мына суу агып атат бул жерден, карагылачы.
можерден көтөрүлүп ары бери эметет тияктын баарын каптады мына көк жалтаң өзүнчө эле каток да. Бул уят иш, эмне кылыш керек билбейм. Айтсаң ар кайсы шылтоон айтат, мына үйлөргө кирип атат. Монтип үйлөрүнө кирет суулар, ар кандай шылтоолорду айтып коет. Чара колдонбойлу барбайлы өтсөң жаан ушундай көчүүгө салып ийген да сууну атайын эле тияктан эме кылып. Түшүнбөйсүң ош кандай кылыш керек ошо билбейсиң. Монтип эшигинин алдын бартын көк жалтаң муз үйгө каттап кирип атат да, суу каттап кирип атат буяктан. Бул уят иш, эмне кылыш керек өзүнчө. Мындай кетип бияка келип жанагыраки каток тепсек болот да. Салам алейкум. Мынаны оокат шаары Ноокат шаары. Бул жак Ноокат шаарынын күнчыгыш жагы. Ушул жактан 6-7 айыл өкмөттөн келишет эл. А могул жерде болсо одностроение кылып тосуп алышкан, атайын стоянкага кирчү максатында кылып мына бетондорду коюп койгон. Ушуну Ноокат шаарынын мэри, акими карап айтат. Мынтип жолдор пробка болот. Мына цементтерди караңыздар. Атайын стоянкага кирчү максатында ушул бетондорду коюп койгон. Мына бул жерге болсо гай туруп алат. Гай мына гайлер эми именно бүгүн жок, постоянно турчу. Антип пробка болот мына машиналар. Мына пробка болот. Могул жерден стоянкага кирчү жери, бул жака салсаң 20 сом акча алат. Кирип чыксаң могул кирген жери мына анау машина кирип кетет. Мынаны тосуп койгон. Мынаны 200-300 метрдей жер тосуп койгон. Мына машиналардын пробкаларын карагыла, өзүң көр. Мына ушул цементти алып койсо болбок. Мына жерге гай тулуп алат. Гайлер бүгүн именно жок. Мына пробка. Эми стоянканын чыгуу жерин көрсөтүп коеюн. Чыккан жери мынабул. Мына маршруткалар турган жер. Баягы жерден кирсең 20 сом алат. Бул көчөнүн аты Мир Махмутов көчөсү. Мына стоянкадан чыгуу жери ушул Мир Махмутов көчөсү. Мына мынтип машиналар тыгын болот. Мына бүгүнкү күндө эч ким карабайт. Ассалам алейкум кыргыз элим, урматтуу көрөрмандар. Караңыздар, жолубуз эмнеге айланды. Бул Арча Бешик жан конушундагы 6 түтүн деген көчөбүз. Газпром жасагандан кийин ушинтип жерибиз батка кооп калды. Ушуну ушул Газпром жасаганын бир да представители көрүп көргөн жок, шагылда төгүп берген жок. Караңыздар эми кандай батпак басып кеткен. Караңыздар көчөбүз эмне кандай болгон жок. Газды койду, газды койгондон кийин шагылда төгүп берген жок. Газды коюп атканда Газпром компаниясынын бир да инженери же прорабы басып да келген жок. Каалагандай казышып, каалагандай көмүшүп, каалагандай жашты. Эми ушунча казып жасагандан кийин газды биз акчага киргизебиз да, бекер киргизбейбиз. Ушуну бир жолубузду кайра жасап беришсе жакшы болот эле. Жаңы конуш Арча Бешик, улица 6 түтүн, баткак менен басып жүрөбүз ушинтип. Мынакей жол пробка, ала белдин жабышкан жер. Бүгүн 3 март,
saat 11'den 44 ötti. Devular yok, jabet boldu. Jolda karagan devu yok. Aytı furalar turup kalgan. Jeñil maşina da öte albayt. Jol bit jabıldı. Zavon ol jaqqa tüşüp kettim. Al zayn üyttən görsünüz bolat. Çıtqan iş jağını tüşüp ketti ol jaq. Bir saatka jaqındap qaldı. Probka açılbaydat. Beunun maşinasından dayın jok.